Эмен алгачкы башкыртта ибадат. Баары тең мусулман атиненин кыздары, бирок алардын ишеними, атүгүл кийимдери да айырмаланып турат. Светтик билим алган кыздардын көз карашы буга чейин деле көп талкууланган. Алар кыргызстандыктардын заманбап жашоого ылайыкташуусун каалайт. Ислам университетинин келген студенттер бул деген милдеттүү, бул деген Куранда жазылган кийиш керек деп. А биздин милдет айтат элек, биз деле биздин кыргыздар деле жылаңаш жүрбөйт, алар деле кийимгет. Кийимден тышкары дагы ажырым көп. Мисалы, жоолук салынбаган кыздар майрам, шан шөкөттөн баш тартпай эле салт санааларды сактап жүрүүгө чакырат. Ал эми Ислам университетинин кыздары түшүнбөстүк динди чала билгенден келип чыгат деп эсептейт. Кыздар эми орток пикирге келе алышабы? Ар дайым эле айтып келишет, арабташып кетишти депчи. Бирок биз светский адамдарды карасак, өздөрү Европанын кийимин кийип алып, кайра арабташып кетишкенсиңер деп биз сөз узатышат да. Кыргызстанда накта мусулман экенин кийими, сырткы келбети менен да бекемдөө аракеттери далай талкуу жаратты. Ал аз келгенсип баары кыргыз болуп туруп, исламды катуу кармангандар, токтоо мусулмандар, теңирчилер деп да бөлүнүшөт. Экени бизде кийинки убактарда көп эле кыргыз салттарынын бардыгын динге да байланыштырып жиберип атат. Же тескерисинче диндеги болгон нерселерди салтка айландырып жатат. Бул кыргыздык эле болчу дегендей маанида. Эл ичинде өлкө исламдашып баратат. Светтик жана дин тутунган кишилердин ортосунда ажырым чоңоюп жатат деген кооптонуу бар. Хиджаб кийүү аркылуу кыздар өөн араб маданиятына өтүп, элдик каада салт унутулуп баратат деп кейигендер көбөйдү.